Транспорт министрлигин убактылуу орун басары жетектемей болду. Мурдагы министр Жамшитбек Калилов 15 декабрда кызматтан кеткен. Транспорт жана жолдор министринин орун басары Жеңишбек Ногойбаев министрдин милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Бул туурасында өкмөттөн билдиришти. Ногойбаев ушул жылдын февраль айында орун басар болуп дайындалган. Ага чейин ал Кыргыз автобекет ишканасын жетектеген. Белгилей кетсек, мурдагы министр Жамшитбек Калилов 15 декабрда кызматтан кеткен. Ага анын орун басары Азимкан Жусупалиевдин $50 000 пара алып жаткан жеринен кармалышы себеп болгон. УКМКнын маалыматы боюнча атка минер ага чейин $120 000 алып, кийинчерээк дагы $350 000 алмакчы болгон. Президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңеши өтүп жаткан учурда министр Калиловду ордунан тургузуп, алып зекип, премьер-министрге аны кызматтан кетирүүнү тапшырган. В Бишкеке появятся метробусы. Это новый скоростной транспорт для горожан. Для специальных автобусов выделят дополнительные линии. В Бишкеке планируется внедрить систему скоростных автобусов, сообщила советник мэра по информационным вопросам Гуля Алмамбетова. Она выступила в рамках круглого стола, как мэрия будет решать проблемы транспорта в Бишкеке. По словам Алмамбетовой, линии метробусов пролягут через весь город и соединят южную часть столицы с рынком Дордой. Интервал движения составит всего 2-3 минуты. Пассажиры будут входить и выходить через отдельный турникет. Скорость движения 40-60 км в час, отметила пресс-секретарь. Мэрия обещает, что скоростной транспорт появится в столице уже в следующем году. Линии для него проложат на месте зеленой разделительной полосы. Как подчеркнула Алмамбетова, большая часть зеленых насаждений будет сохранена. Тариф на проезд еще не утвержден. Его определят депутаты Бишкекского горкенеша.